Ассалому алейкум, урматтуу көрөрман! Амансызбы? Алла Таалам ар бириңиздердин өмүрүңүздөрдү узун, ырыскыңыздарды кенен, ден соолугуңуздарды бекем кылсын. Момундай мекенибизде болуп өткөн балекет эч бир жерде болбосун, дүйнөдө тынчтык болсун. Бир окуя менен киришүү жасайм, байкелер. Баягыда бир киши кайыкта деңизде сүзүп бараткан кезде кайык авария болуп кетет экен. Кырсыкка учурап, чөгүп кетет. Арасында бир гана адам сүзүп, аман калып, ошол деңиздин бир аралына жетип барат экен да, аралда аман калат дейт. Эптеп аралга жетип барып, деңиз жээгине сүзүп койгон жанагы жыгач башкалардан алачык жасап, эптеп кепе жасап, анан баягыда жашап, өлбөстүн айласын кылып, ошол аралдан бирдемкелер терип келип жашайт экен, аман калайын эптеп. Күндөрдүн биринде кечинде келсе, түштөн кийин жанагы эптеп тигип койгон кепеси, алачыгы күйүп кетиптир да. Ошондо жерге жатып алып ыйлап: «О».